кулк мүнөз биринчи орунда турат. Эгерде кулк мүнөз болбосо, мыкты кулк мүнөз болбосо, үйдө жашоо болбойт. Үйдө рахат жашоо болбойт. Күйөөңүз менен жашап кетүү мүмкүн эмес эгерде кулк мүнөзүбүздү оңдобосок. Кулк мүнөз, ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи айтат, мусулман эркек аялынан бир кемчилик көрсө, кайра бир жакшылыгын көрөт да, кемчилигин көрбөй калат деди. Негизи бул сөз эркектерге айтылып атат, бирок аялдарга да айтышты. Биз бири-бирибизден кемчилигибизди көрсөк, унутушубуз керек. Жакшылыгын эстеп туруп, кемчилигин унутушубуз керек. Ар бир адам кемчиликтүү. Ар бир адамдын өз слабый жери бар. Ар бир адам кемчиликтүү адам. Күллү бани адам хатта, ар бир адам кемчиликтүү деди. Кээ бирөөлөрүбүз периште издеп жүрөбүз. Күнөө кылбаган, эч кандай жаман сөз сүйлөбөгөн. Жашоо, үй бүлөлүк жашоодо анча-мынча оюш, кыйыш, анча-мынча уруш, тополоң бул табигый көрүнүш, боло турган нерсе. Ушуну жеңип өтүштүн, ушунун чыгуун, ушулдан чыгуунун жолун билсек, ошондо бактылуу жашайбыз. Пайгамбарыбыз, ойлобоңуздар, пайгамбарыбыздын доорунда эле жыргап жашат деп. Пайгамбарыбыздын үйүндө да проблема болду. Пайгамбардын үйүндө дагы байкы уруш, жаңжал болду. Аялдары кызганды кээде тополоң кылды. Бирок ошо маселеден чыгуунун жолун үйрөндү. Абу Бакр радияллаху анху бир күн олтурса, ошол пайгамбарыбыздын үйүндө бир аз чыр болуп аткан кабар келди. Анан пайгамбарыбыздын үйүнө барса, Айша энебиз менен Абу Бакр радияллаху анху урушуп атыптыр. Анан эшиктен кире келгенде эле пайгамбарыбыз: "Я Айша, Абу Бакр келди. Ушул адам экөөбүздүн ортобузда маселени чечкенге ыраазысыңбы?" деп айтыптыр. Десе, мен ыраазымын дептир. Абу Бакр радияллаху анху келип отурат. Анан кийин пайгамбарыбыз айтат: "Я Айша" дейт. "Сөздү сен баштайсыңбы, же мен баштаймынбы?" дейт. Десе, Айша энебиз айтат: "Сен баштагын" дейт. "Бирок жалган сүйлөбөгүн" дейт. Чынын айтып сүйлөгүн дейт. Ошол учурда Абу Бакр радияллаху анхунун ашуусу келди. Дароо Айша энебиздин жагына урду эле дейт, Айша энебиздин оозуна кан чыкты дейт. Чуркап Айша энебиз азыр эле пайгамбарыбыздан арызданып атасына кайрылып аткан, пайгамбарыбыз ортого түштү дейт. Чуркап пайгамбарыбыздын аркасына калып бекине калды дейт. Пайгамбарыбыз: Абу Бакр, биз сенен мону каалаган жокпуз. Абу Бакр, сенен биз мону нерсени каалаган жокпуз" деп тосуп калды дейт. Айтайын дегеним, бул жерде жашы улуу адамдар отурат, апаларыбыз отурат. Кээде ошол Абу Бакр кайнатасы болгон. Кызына болушпай кимге болушту? Күйөө баласына болушту. Күйөө баласы жакыныраак болду. Кээде ушундай мамиле кылышыңыздар керек. Эгерде кызыңыз бактылуу болсун десеңиз, кызыңыз тарап эмес, кээде күйөө балаңыз тарап. Адилеттүүлүккө, кайсы тарап адилеттүүлүккө ыкташыбыз керек кээдечи. Эгерде андай болбосо жашоо кыйын. Ошон үчүн кулк мүнөз биринчи орунда турат. Эгер кулк мүнөз болбосо, эгерде ажылдаган адам менен жашасаң, анда жашоо эмес. Бардык нерсе болушу мүмкүн, бирок жашоо бактсыздыкка айланат.